Yakında Murat Karam. Astın darım giyeyini. Kayarda koyayını. Учурда үй-бүлөсү менен бирдикте Ат Башы районунун Кара Суу айылында жашаган ардегер фронтко орто мектепти аяктай элегинде жөнөгөн. Жашы 96 таяган аксакал Москвадагы салтанатка катышаарын угуп кубанып отурган чагы. Жеңиш майрамына бир барып келейин деп ниет кылып атам да. Вай бир аманчылык койсо, ден соолук берсе, аман барып бир Москвага барып парадды көрүп келейин деп ниет кылып атам. Жакшы, Кудайга шүгүр. Ушо тилегим ушул эми каргандан бери барып көрүп келейин. Мен ылдыйлабайм, өйдөлөйм да, чынбы? Аскердик машыгуулардан өткөн соң Европа өлкөлөрүн фашисттик баскынчылардан бошотууга аттанат. Одер дарыясын кечип өтүүдө мөндүрдөй жаган окторго карабастан, куралдаштарынын жолун тазалап, душмандардын доттору менен дузотторун таш талканын чыгарган. Акыры Берлинге да кирип, Рейхстагга жеңиш тосу сайылганда сүйүнгөнүн азыркы дээри унутпайт. Ыйлабай жаздык, шундай. Жакшы болду да. Ушундай жакшы болду. Сүйүнгөн өлсөн айда жакшы эметтик да. Ушу согуш бүттү деп. Антсе да карманыбыз дароо эле мекенине кайтпай 5 жыл Германияда кызмат өтөдү. Ал эми киндик каны тамган жерине келгенде коомдук тартиптин сакчылыгында болуп, ички иштер бөлүмүндө эмгектенди. Кийинчерээк Нарын электр тармактар ишканасында иштеп, ардактуу эс алууга ушул мекемеден узады. Тынчтык күндөрү да айырмаланып, согуштагы сыйлыктары ардак белгиси ордени менен толукталды. Ушул тапта 12 баланын, 50 неберенин жана 20дан ашуун чөбөрөнүн төрлөрүн көркүнө чыгарган нарктуу чоң ата. Атам жакшы эле, ден соолугу жакшы. Мен өзүм дагы медик жагын бүткөм. Эртең менен кечинде давлениясын ченеп турам, дарысын берип турам. Ошо анча эле кыйнабайт атам өзүн менен өзү эле. Тапа аксакал ушул кезде куроодогу чарбачылык менен алектенбей сайын тура албайт. Бирок малды тээлеп жем сөөн салайын дегени менен неберелери ага жол бербей, чоң атасынын көбүрөөк эс алуусун көздөшөт. Чоң атам Айкөл өтө эме киши, иштемчил киши. Жакшы боорукер, күйүмдүү жакшы киши. Атам ошол сапаттары жагат. Анан чечкиндүү киши, ошол сапаттары жагат атам. Баскан турганы тең, акылы тунук Тапа Керимкулов өз айылынын ардактуу аксакалы. Ошого жараша андан кеп кеңеш сурап кайрылгандардын саны үзүлбөйт. Журналдарды көп окуп, дүйнөлүк жаңылыктардан маалыматы бар. Абдумалик Базарбаев, Самат Сейдаматулу, жаңылыктар.